Достун да досу болот талдай турган. Досум бар мени дайым жандай турган. Сырттан душман кылыч чаап келсе дагы, досум бар мени эч качан сатпай турган демекчи. Башыңа кыйынчылык түшкөндө колун чоюп жардам берүүчү, бактылуу күнүңдө жаныңда туруп, сен менен кошо кубанчуу досуң болсо, демек, сен чындап бактылуу адамсың. Бүгүнкү куттуктообуз дагы мына ушундай достуктун антын бекем сактаган Кемин районуна караштуу Чым Коргон айылынын жашоочусу Абдыраманов Азаматка арналмакчы. Урматтуу Азамат мырза, сизди бүгүнкү 30-сентябрь, 40 жашка толушуңуз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ар дайым ден соолукта, досторуңуздун курчоосунда бар болуңуз. Ушул куттуктоону досуңуз Алишердин атынан чын жүрөктөн кабыл алып коюңуз. Чыйыр жолу болор менин бактымдан, чын досумдун ак жүрөгүн жактырдым. Бүгүн келген туулган күндү куттуктап, бүт каалоомду ушул ырга батырдым. Кааларыбыз, досум, сага жакшылык. Жаша дайым көңүлдөрдү жаз кылып, өмүрүңө өмүр кошуп, Кудайым өмүр гүлүн берип турсун жаз кылып. Урматтуу досум Азамат, сени бүгүнкү туулган күнүң менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Досум, ар дайым бар бол, бай бол. Баардык койгон максат тилектериңдин орундалышына тилектешмин. Бүгүнкү туулган күнүң менен деп куттуктаган досу Алишер. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн, досум. Баары өтөт, баары калат экен, досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун. Мазмуну ушундай, мазмуну ушундай, мазмуну ушундай бул тосттун. Пайдаңа карап дос болсо, акыры бир күн кас болот. Достуктун антын сатпаган дос деген сендей дос болот, дос деген сендей дос болот. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн, досум. Баары өтөт, баары калат экен, досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун. Мазмуну ушундай бул тосттун. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн, досум. Баары өтөт, баары калат экен, досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун. Мазмуну ушундай, мазмуну ушундай, мазмуну ушундай бул тосттун. Ширелген достук мамиле ишеним менен коштолот. Достуктун чебин бузбаган дос деген сендей дос болот, дос деген сендей дос болот.